Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге бул чыгарылышыбызда 6 соток жер аянтынын шашылыш түрдө сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Сатыла турган баасы 1 680 000 сомго бааланууда. Ырымына гана 5-10 миң сом түшүп берем дейт, болбосо ошо болоор жерин айтып койду, достор, сатыла турган баасынчы. Чек аралары такталган, 20га 30 стандарт 6 соток жер аянты өз кардарын күтүүдө. Суу светтери келген, ынтымактуу беш кошкон эл жашап атат. Мына, үйлөрдү салып, сарайларды салып, кадимкидей жашоосун улантып жатат элдер. Буюрса, сиздер дагы өзүңүздөрдүн конушуңуздарды, үйүңүздөрдү тургузуп, жыргап жашайсыздар деген ойдобуз. Кимде ким мына ушундай жакшы жерден курук жер издеп жаткан болсо, анда чамдасын. Ооз эки даректерин айта турган болсок, учурда Ош облусу Кара Суу районуна караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Жаңы Будалык айылынын өзүндө турабыз. Бул жагында 18, Кызыл Тал айылдары, ылдый тарабында Учкун мал базары, бул жакта Жаңы Алай, Беш Кашар айылдары жайгашкан. Кыскасын айтканда, жакшы жерде орун алган. Ушундай жер издеген тааныш тунуштарга бул видеону максималдуу түрдө жөнөтүп коюңуздар. Жакшы бир ишке, сооптуу ишке себепчи болуп калышыңыз толук ыктымал. Эми жүрүңүздөр, көчө тараптан келүү даректерин тартып көрсөтөлү, андан кийин сөзүбүздү дагы улантабыз ушул жерден. Жанагы сатыла турган жер тилкесине келүү жолдорун ушул жерден түшүндүрүп өтөйүн. Учурда биз Жаңы Будалык айылынын кире бериш жериндеги көпүрөнүн үстүндө турабыз. Эгерде сиз Ош Өзгөн трассасы тараптан келе турган болсоңуздар, анда Учкун мал базарын жакшы билесиздер. Ошол повороттон түз бери жогору чыгып келе бересиздер. Бул Жаңы Будалык айылына кире бериш жериндеги каналдагы көпүрө. Көпүрөдөн өтүп эле сол тарапка буруласыздар. Жети көчөнү эсептейсиз, негизи 9 же 10 көчөдөн турат. Ошо жетинчи көчөдөн оң тарапка бурулуп барсаңыз, жанагы биз айткан дарекке барасыз. Видеонун жүрүшүндө ал жактагын тартып көрсөткөнбүз. Эгерде сиздер Ош Алай трассасы тараптан келе турган болсоңуздар, Мойдунов Шайназар көчөсү менен түз Мада айылынын центрине жетпей, Ош Биримдин кирпич заводу бар, ошондон өтүп, Кызыл Тал айылынын башынан бери түшүп келсеңиздер дагы болот же Чагыр айылынын аралап, асфальт көчө менен түз келип туруп, кайра повороттон жогору келип, жанагы биз айткан дарек менен солго бурулуп, жетинчи көчөгө бурулуп барсаңыз болот. Жүрүңүздөр, ошол жактан жолугушабыз. Жанагы биз көрсөткөн жолду көрдүңүздөр. Түз келесиздер, оң тарапка жетинчи көчөдөн буруласыздар. Болжол менен төрт столба эсептеп келип, төртүнчү столбадан кийин сол тарапты карасаңыздар, буюрса, сатыла турган жерибиз бар. Мынаны караңыздар, суусу чыгарылган. Ар бир үч үйдүн, төрт үйдүн ортосунда ушундай таза суу тартылган. Ошол эми, туугандар, жанагы сатыла турган жерибиз дал ушул пескоблок урулган дарбазалуу үйдүн коргонунан кийинки эле бош жаткан жер. Андан жогору кете турган болсоңуздар, дагы бир ошо айланасы тосула турган болуп, фундамент куюлган, үйдүн өзүнүн дагы фундаменти куюлган бош жаткан жер бар. Ошо эки үйдүн ортолугундагы жер. Ушул көчөдө келаткан болсоңуздар, кыпкызыл бышкан кирпичтен салынган үйдүн артында да. Болжолдоп алыңыздар, туугандар. А бул жагы мына бүт эле кошуналар тосуп баштаптыр. Бул жагы фундаменти даяр, бул жагы тосулган. Чек ара мына ушул пескоблоктун башталыш тарабынан башталып, тетиги бүткөн жерге чейин. Бул жагынан 20 метр эсептейсиз, бул жагынан 30. Кыскасын айтканда, тегиз үй салганга даяр ушул жер сиздердики болуп калышы мүмкүн. Ынтымактуу беш кошкон эл жашайт. Мектебине келе турган болсок, Кызыл Тал мектебине барсаңыздар болот. Мечит десеңиз, ФАП экөө тең тетиги жерде, 5-10 мүнөттүк жол. Кызыл Тал айылы менен Жаңы Будалык айылынын ортолугундагы чек арада жайгашкан. Негизги трассанын боюнда 160- маршруттук каттам каттайт. Ушундан түз эле чыксаңыз, маршруткага жетесиз. Ылдыйда канал бар, балдарыңыздар чөмүлүп жыргайт. Таза суу бар, сугат суу бар дегендей, түнкү жарыктандыруулар бар экен. Беш Кашар айылы аркылуу түз Жаңы Алайга чыгып кетсеңиз болот. 18, Кызыл Тал айылы, андан ары Ош Алай трассасына чыгып кетсеңиз болот. Чагыр айылы, жана биз көрсөтүп айтып өттүк, үч төрт жол аркылуу келсеңиздер болот бул жерге. Ошол эми, туугандар, эмне дейбиз? Толук маалыматты ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Варианттары болушунча каралбайт, накталай акчага сатылат, андыктан чамдаңыздар. Документтери так, сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Ээсинин номери камтылган, чалыңыздар. Толугураак маалыматтарды бергенге аракет кылдык. Калган маалыматтарды ээсинен алып аласыздар. Жолдорго шагыл төгүлүп, жакшы эле шарттар түзүлүп калыптыр. Өнүгүп келе жаткан жаңы конуш. Сиздер дагы үй алыңыздар, жер алып, үй салыңыздар, жакшылыктар, той аштар болсун. Ассалому алейкум.